чуркап ойноп жүргөн бала бир учурда бала баспай калды. Кандай абалдасыз? Ал абалды айтып бере албайм. Көзүңдү ачасың, уктабайсың деле. Ой менен жатасың, ой менен турасың. Андай болбойт. Биз баланы көтөрүшүбүз керек, биз баланы бутка коюшубуз керек, биз баланы тургузушубуз керек. Эч качан рулга алкоголдук ичимдик ичип отурбаңыздар, караңыздарчы. Бир заматта эле баарыбыз чачырап кеттик. Бир заматта 16 күн комада жатты. Андан кийин больницада 16 күн комада жатып. Түндөн аман чыкса экен дейсиң. Түнгө аман жетсен экен дейсиң. Кудайга шүгүр дейм. Ушул күнгө жеткирген. Бул аварияда бул баланы жогото алсам деле мен аз жашамакмын, бирок кандай кылды жашамакмын? Салам достор, аты жөнүм Назира Бердигулова, биздин расмий YouTube каналыбызга кош келипсиздер. Менин колумда турган холодец, чыныгы табигый жасалган коллаген деп айтсам жаңылышпаймын. Жөн колумда кармап турган жерим жок. Мындан канча күндөн бир ай мурун менин Instagram баракчама Жылдыз айымдан кат келди. Назира айым үйдө өз колу менен эч кандай кошулмасы жок сонун холодец жасап жатамын. Сизге жөнөтөйүнчү жеп көрүңүзчү деди. Менде аялмын да. Логикам иштеп айттым. Жылдыз айым, сиз эмне үчүн үйдөн ушул холодецти жасап сатасыз десем, мен үйүмдө өзгөчө бир балам бар. Ошол балама дармеке деги эле ушул үйдө бош отурбастан чыныгы табигый коллаген ушундай холодецтерди жасайм дегенден улам, аябай ушул айымга мен таң калдым. Ушундай өзүнүн үйүндө өзгөчө баласы бар болсо, иштесе, өзүңүздөр билгендей өзгөчө баланы багыш үчүн апа, эне деген байланыш керек. Депрессияга түшпөй, баласын бастырып, ошол эле учурда айымдарга кызмат кылып иштеген айым менен мен абдан сыймыктандым дагы. Дароо эле айттым, Жылдыз айым, мен холодецти үйүңүздөн өзүм алып кетем деп атайын материал жасадым. Менимче бул материал сиздерге абдан кызыктуу болот. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Достор, өзүңүздөр көргөндөй биз Жылдыз айымдын үйүнө конокко келдик. Биз келгиче Жылдыз айым өз колу менен сонун кылып каттама жасап коюптур. Албетте бул боюнча эфирдин алкагында дагы сүйлөшөбүз. Жылдыз айым, кутман күн, кандайсыз? Жакшы, саламатсызбы? Маанайыңыз кандай? Эң сонун. Кандайсың жигит? Ден соолук кандай? Атың ким? Батыр. Азамат, Батыр кандай? Канча жаштасың? 12. Кандай окуйсуң мектепте? 5 деген бага окуйсуңбу? Жалаң 5. Азаматсың, жакшы. Жылдыз айым, эми мындай, мен сиздин баракчаңызга баш бактым, сиз жазгандан кийин, анан сиз деген ушул холодец боюнча айтып калыңыз. Анан бул холодецти жасоого эмне түрткү болду? Биздин замандаштарга мен маалымат иретин айта кетейин. Бул видеону мен сиздерге мотивация болсун деп атайын жаздырып атам. Жылдыз айымдан үлгү алгыла. Мына караңыздарчы, өзүн балага байлаган, ошол эле учурда сонун иш менен алектенип атат. Бул да болсо үйгө киреше булагы. Жылдыз айым, абдан сонун. Келиңиз эми Батырхан жигит жөнүндө кеп кылсак. 3 жашка чейин жакшынакай балдарда ойноп жүрүп, кырсыкка чейинки болгон жашооңуздар жомоктуудай болгон экен. Кайсыл жылы кырсыкка кабыл болдуңуздар? Кайсыл жерде болду? Ушул окуядан баштасак. Биз 2015 жылы Кашка суу айылында биз жогору тарапка эс алганы баратканбыз. Анан ал жактан ноябрь айынын 15 болчу. Анан ал жактан уже эс алып келаткан адамдар ушундай кабылып калдык, ошолордун күнөөсү боюнча. Анан кийин эле башка жашоо башталды. Орусча айтканда до и после болуп калат экен. Ошол кырсыкка кабылга чейин Батыр жигитибиз 3 тилде сүйлөйт деп айтып калдыңыз. Кыргызча, орусча, англисчени бир топ өздөштүрүп калган болчу ошол кезде. 3 жашта болсо да. 3,5 жаш болчу. Чуркап ойноп жүргөн бир учурда жана кырсык каш кабактын ортосунда деген сөз ошондон келип чыккан окшойт. Бала баспай калды. Кандай абалдасыз? Ой, ал абалды айтып бере албайм. Эне катары мени бүт эле энелер түшүнөт болуш керек. Анткени бул чуркап ойноп, мисалы эртең менен туруп чуркап ойноп жүрүп, саат түштө тоого баратып, саат 1ден өтүп авария болуп, анан кечке маал больницада комада жатып калса, түшүнүксүз. Такыр айтып бере албас түшүнүксүз абал болуп калды да. Анан канча момент жөн эле мындай артка түргүм келе берди. Ошону артка эле түргүм келе берет. Мен уктап койгонсом,
башкача болуп калчудай боло берет да. Ситуацияны кабыл албай жаткан. Ой, такыр канча көп убакыт кала албай жүрдүм. Анткени ишене албай койдум. Мен ойлодум азыр деген уктап койгон соң кечеки күнгө түшүп калам. Вот ага чейинки маалда болуп калам. Анан баары вот көнүп калган угунда кете берет деп. Жок, андай болгон жок. Кайра эле ойгоносуң, көзүңдү ачасың, уктабайсың деле. Ой менен жатасың, ой менен турасың. Кайра эле ошол, анан кийин эмне кыласың? Ошол мезгилде чөгүп деле депрессияга түшүп, чөгүп деле, баарына кайыл болуп деле, мындайча айтканда ичип деле кетсем Өзүң таштап салдың. ооба, тоже ошондой болсо деле андай болот, андай деле мындай эч нерсеге баарына кайыл болуп, эч нерсе кереги жок болуп калат экен да. Бирок мен бул баланын потенциалын билчүмүн да. Күчтүү экен. Күчтүү. Кантип эле ошентип бир заматта эле бул бала турат да, анан жатып калат. Андай болбойт. Анан үйдөгүлөрдү да айтып, жолдошума да айтып, андай болбойт. Биз баланы көтөрүшүбүз керек, биз баланы бутка коюшубуз керек, биз баланы тургузушубуз керек. Кудайдын жардамы менен, Кудайга шүгүр, азыр Жылыш бар, жылыш бар. Ошол кырсыкта эме айттыңыз, алкоголь ичимдиктин айынан болгон экен деп, рульда ким эле ошондо? Аял киши болчу. Мен рульда мындай өзүм көргөн жокмун, бирок мен айтып аткандарды уктум да. Кийинчерээк аны. Кийинчерээк билип атам баарысын. Кийин болгон, кандай болгонун деле. Аял киши болчу экен. Ичимдик ичкен абалда болчу экен. Жөн эле тойго чыгып, эс алып, Мас абалына рульга отурган. Мас абалына рульга отурган. Бизди көрүп жаткан катталуучулар эч качан рульга алкоголдук ичимдикти ичип отурбаңыздар, караңыздарчы. Дагы Кудайга шүгүр аман калыпсыздар. Ошол сиздер кетип бараткан автоунун ичинде канча адам бар эле? Рульда жолдошум отурган, жанында кайненем отурган. Артта мен 3 бала менен отурган болчумун. Алардын абалдары кандай? Бир заматта эле баарыбыз чачырап кеттик. Бир заматта кайненем 4-чү больницага келди. Мен республиканскийге келдим, улуттук дарыкана, ооруканага. Баламды жакыныраак деп жалга алып келдик. Ошол жерден эле реанимацияга алып кетишти. 2 чоң балам сыныктар менен 3-чү балдар ооруканасына кетишти. Ошо мен ичинде 6 киши болчубуз, 6 жакка чачырап кеттик. Бир эле заматта. Канча айда, канча жылда кайра чогулдуңуздар? Кантип кошулдуңуздар үй-бүлө? Кандай десем, 16 күн комада жатты, андан кийин больницада, 16 күн комада жатты, андан кийин дагы больницада жатты, андан чыгып, анан кайненем үйгө келди, анан тиги балдарым, улуу балдарым тайнесинин үйүндө болушту. Анан ошо ноябрдын 15-inde болсок, бир декабрдын 20-ларында кайра чогулдук. Ошо мен бир айдан ашык убакыт өтүп, анан кийин кайра үйдөн чогулуп, чогуу баарыбыз келгенибизге сүйүндүк. Башка балдарыңыз аман эсен, жакшы колдуктары, кайненеңиздин абалы, жолдошуңуз сиздин, Сыныктар менен алар сынык, анан мээси чайкалып, ушинтип, ошондой жаракаттар менен болушту. Эң кыйын эле бул балага туш келип калды. Батыр жигиттин баспай калуусун укканда абалыңыз, дарыгерлер такыр жардам болбойт деп айтыштыбы? Дарыгерлер бутулуп калган экенби же башынан болду да, башынан өтө катуу удар болгон, өтө катуу. Ал айтышына караганда башы менен маштан жанагы эшиктин обшивкасы болот го, пластик, ошону сындырып кеткен да. Сөөк. Анан отек мозга болду. Анан кийин дем албайт деди. Анан ар кандай көп болду. Анан жаттык, реанимациядан чыкты. Реанимациядан чыккандан кийин отделениеде жаттык, бөлүмдө дагы нейрохирургияда жаттык. Анан ал жактан кантип айтышты? Силерге эми Кудай өзү жардам берсин. Силерде эмне деп айта алабыз? Эч кандай биз эми баары Кудайдын колунда, эч кандай прогноз бере албайбыз силерге деп эми ошентип чыгарды бизди больницадан. Анан чыгаргандан кийин шок абалда болдук. Аябай мындай түшүнүксүз абалда болдук. Кандайча анан бул жактан больницадан деген биз эми ойлойт экенсиң да, мурун больницага жатып чыккандан кийин басып келсең, мындай мисалы алып келдим, эми кайра секирип чуркап чыгып кетет депчи, жок, кандай болбойт экен да. Кайра башынан басканды үйрөтсү да балаңыз. Башынан басып, бул 15-жылы болсо,
мындай өзүнүн кармап бир аз турганы бир 5 жылдан кийин болду да, 20-жылдар. Ковид учурунда, карантин болуп калган учурда үйдө отурганда, ошондон кийин өзүн аракет кылып, машыктырып, массаж жасап чыга албай калдык да. ЛФК, массаж барып жүргөн жака чыга албай калдык. Үйдөн кыймылдатып, үйдөн кыймылга келтирип, анан буюрса ошондо мындай жылыш болуп, ага чейин деле акырын болуп келатып, анан толук үйдө отуруп калгандан кийин. Эненин сүйүүсү, эненин болгон мамилеси, эненин кабыл алуусу баардыгы менимче балага өткөн окшойт. Ошондон улам балаңыз бастыбайбы? Мүмкүн. Көрдү да, Кудай деле ушунча аракетиңизди, чайналганыңызды. Тигил тарап кандай болду? Кечирим сурап келиштиби? Мойнуна алыштыбы? Сот иштери жүрдү же? Аны мен такыр билбейм да, анткени мен өзүм жаракат алдым да. Анан өзүм жаракат алып, мен улуттук госпитальга түшкөм. Бирок ал жактан чыдай албай койдум, баары жалга кетип калдым. Анан жалдан мага балдардын бөлүмүнөн эле бир керебет берди. Ошол жерде кечинде түндө мисалы саат 3-4дө келсем, 3-4дө келип, түндө келип, баары уктаганда келсем, кайра бир 2-3 сааттан кайра туруп реанимациянын жанына эле кетип калам. Анан мен ал күндөрдө мен эмне болуп аткан, ал такыр кызыккан да жокмун. Мен анткени оюм баарысы ушу балам болду да, оюм баарысы ушу балам. Кудайдан суранып, ошондо билем реанимациядан. Анан эртең менен турасың да, врачтар чыгып келатканда көзүнөн карайсың. Врачтар жакшы маанай, мындай жакшы маанай менен, мындай спокойно дегендей жакшы мындай келатышса, кабактарын бүркөбөй, баары жакшы экен, балдардын баары жакшы экен деп ойлойсуң. Анан бир аз эле кабагы бүркөлүп же шашып чыгып кирип калышса эле жүрөгүм шу дейт да, эмне болуп кетти, кимиси кандайча деп. Түндөн аман чыкса экен дейсиң, түнгө аман жетсен экен дейсиң. Врачтардын дежурствосын билесиң да, ушунука аман чыкса экен, ушул жакшы врач, ушунукунда болуп калса экен деп, ошентип отуруп эле. Ошол менен баягы аял жазаланбаптыр деп билбей калдыңыздар же кечирдиңиздер? Жок, аны жолдошум полностью ошол өзү сүйлөштү, өзү бүтүрдү. Эми ал жөнүндө мен такыр кызыккан да жокмун биринчиден. Анткени кызыкканга менен убактым да жок болчу, эмне болду деп. Анан биринчиден ал жек көрүү сезими болот. Анан кийин көп убакыт өткөндөн кийин балам чыгып келди. Ошо реанимация жатканда бөлүнүп кетти да сөзүм. Айтарым, Кудайга жалынчумун да. Ушул жерден чыгарып берсең, нары өзүм эптеп кетем деп. Анан Кудайга кандай окуйт анан? Азыр 12 жашта экен. Мектепке качан бердиңиз бул жигитти? Мектепке өз жашында эле 19-жылы бара баштады. Биринчи класска. Жаныбызда 59 мектеп бар, ошол жака бара баштады. Анан бизди комиссиядан эмне деди? Домашнее обучение, үй шартында окусун деди. Анан бул жакта баарысын оформление кылып, ошо мектепке кирип жүргөндө директор чакырып алып айтты, сиз эмне менен алектенесиз деп. Анан мен 24 саат бою мен ушул бала менен, мен эч качан буну окутам, буну үйрөтөм, шахмат калып барам, массаж калып барам, жанында жүрөм десем, анда жакын жашайт экенсиңер, анда келип кеткиле деди. Бизге директор ушундай бизге шарт түзүп берди. Келесиңер деп. Бир күн калтырбай бардык, окудук. Анан кийин 4-класс бүткөндөн кийин бул жерде үй шартында окуп болуп атпайбы? Анан бул тигил жакта коррекционный класс деп коет. Классы коррекция, алар кадимки нормик балдардан айырмаланганы класста аз окуучу саны болот. Ал жерден буларга нормик балдарга берилген материалды булар 4 жылга бөлүнсө, булардыкы 5 жыл өтүшөт. Шашпай баарын түшүндүрүп, атайын коррекционный педагог деп коет, ошол өткөрөт да. Ошол бүткөндөн кийин анан балдар комиссия өтөт. Комиссия өткөндөн кийин үй шартындагылар үй шартына кетет. Биздики уланткандар уланып кетет, э? Уланткандар эми экзаменден өтүп кетсе, кадимки массовый мектепке барышат. Жалпы эле барган. А эгер комиссиядан өтпөй кала турган болсо, атайын спецшколдорго, спецмектептерге. Эс тутуму кандай, жөндөмдүүлүгү кандай, азыркы ушу 6 амандай кыйын балдардыкындайбы? Эмесе кабыл алуусу? Жакшы. Кудайга шүгүр, жакшы. Тил жагынан кандай? Бир аз чуулдурап сүйлөгөн, эмне себептен деди невропатолог? Невропатолог анткени речевая зона мозга деп коет экен, когда
левое полушарие, сол полушариясы кандай десем жабыркаса, оң тарабы кыймылдабайт экен. Эгер оң тарабы жабыркаса, сол тарабы кыймылдап калат да. А именно речевая зона мозга ал сол тарабында жайгашкан экен. А бунуку ошо сол тарабы болгон үчүн задета, гематома, многочисленные гематомы деген гематома бар. Анан ошол гематомалар бара-бара өзүнөн өзү жок болобу же медициналык каражаттар менен дарбектер менен жок кылабызбы, ошо бара-бара азайып келатат да. Азайганына караганда анан бул сөзү бир аз оңолуп келатат. Бул башында сөз эмес, үн жок болчу. Мындай мен кандай айтсам, апа деген сөздү, мама дейт мени, апа деген сөзүн мен ошондо 15-жылы ноябрда авария болсок, где-то бир жайга 16-жылы жайга жакын, ито ма дегенди уктум да. Анан кийин ошодон кийин акырындан логопед, дефектолог баарысы менен бүт баарысына аракет кылабыз жасатканга. Массаж жасалат тилине да, бүт жагына. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Замандаштар, Жылдыз айым айтып калбадыңызбы, шахматка болгон кызыгуусу 3 жашында эле Баатыр жигитибиз 3 тилде эркин сүйлөчү экен. Ошол кызыгуулар калдыбы? Кырсыктан кийин кантип кайра үйрөтүп баштадыңыз? Бул да болсо, мен ойлоймун, чоң эмгекти талап кылса керек. Азыр учурда Баатыр жигит эмнеге кызыгат? Эмнеге кызыгасың сен? Өзүң айтып кой. Шахмат. Шахмат. Анан гип болосуң? Чоңойгондо? Дагы. Шахмат боюнча. Чемпион болосуңбу? Чемпион болот, гроссмейстер болом дейт. Бунун кыялы бар, Магнус Карлсон деген дүйнөлүк чемпион бар го, ошо менен ойносом деген. Буйруса. Ойнойсуң. Учасың ошол жака самолет менен, Анан программирование. Азаматсың. Мен сыйлыктарын көрүп калдым. Бул жигит шахматта ойнойт экен, Шахмат ойнойт. Мындай аябай кызыгат шахматта. Кандай десем, медалдары бар, грамота, дипломдору бар, разряддары бар. Бул шахматты негизи кандайча шахматка келип калдык. Кудайбергенов Батырхан. Молодцы. Вот они сегодня наши герои. Кандайча шахматка келип калдык. Анткени авариядан кийинки реабилитация башталганда биринчи логопед дефектологдон башталды, ЛФК массаждан башталды. Анан ошол жака барып эле шахмат ирими бар экен да. Анан ошол жактан мугалим Рустемов Нарымбай Самбекович. Это кандай десем, жалгыз мугалим бул баланы ошондой калыпта алган мугалим болду. Жөн эле суранып киргенде кандай дейм, киребиз, агай отуруп туралы, көрсүн. Анткени бул ойномок турсун, бул фигураны жылдыра алганга колунун кыймылы келбейт жок болчу, кармалбайт болчу. Не то что айтып там башка фигура, ошентип эле бир жылча жаттады го. Орусча айтсам, на тот момент это был самый доступный вид спорта для него. Самый доступный, да. Анан ошентип бир жылча жөн эле кирип чыгып отурдук. Ойногондорду карайт, түшүнөт. Анан кийин ойной баштады. Акырындан ойной баштады. Ошентип жакшы, азыркы күнгө азыр агай менен ойношот. Башым укмуш иштеп турбайбы? Бул шахматты мен ушул жашка келип ойногонду билбейм. Сен азамат экенсиң, Азаматсың сен. Жылдыз айым, энергияны каяктан аласың? Энергия. Сиздин жаныңызда отуруп мен эс алып атам. Көрүүчүлөр да эс алып атат. Анткени өзгөчө бала. Мен өзгөчө деп айткым келбейт экен. Бул жигит өзү алыстан аман болсун, бала болуп чоңойтур да бул жигитчи. Кайранган агырсык. Ушул өзгөчө апалар бизди көрүп отурса, ошолорго бир мотивация иретинде айтыңызчы. Бир ачылыңызчы, бир жарылыңызчы. Мен деле ыйлайм, бирок айла жок. Бул
түш эмес да ойгонуш керек, кабыл алыш керек. Ооба, биринчи ошол кабыл алыш керек. Кабыл алып, өзүңдү өзүңө өзүң түшүндүрүп, мына азыркы жашооң ушул. Сен мурунку менен жашай бербе, анан вперед тоже не заглядывай. Мына бүгүнкү күндү кандайча пайдалуу өткөрө аласың. Өзүң үчүн биринчиден, анткени өзүңдүн ден соолугуң керек, балага арнаш үчүн. Башка балдарың бар, башка балдарга үй бүлөгө арнаш үчүн өзүңдүн ден соолугуң керек. Ал биринчиден, экинчиден балаң турса, материнская связь деп коет эмеспи? Эне менен баланын байланышы. Элеп жатканга убакыт жок дейбизби? Ооба. Турай дейбизби? Бала менен эненин байланышы бул өтө мындай бекем, анан кийин на таком высшем уровне да. Анан кийин сен өзүң кандай сезсең, болот десең, ошол обязательно болот бала менен. Жеңебиз, болот, буйруса, баары жакшы болот. Анан эмне кылыш керек? Жалаң эле балага сиңип кетпей, жалаң эле ошого кирип кетпей, сен өзүңдүн кызыкчылыктарың болчу да ага чейин. Ал кырсыкка чейин. Ооба, туура баса белгиледиңиз. Ал кырсыкка чейин мисалы өзүңдүн кандай десем, хоббиң бар болчу, кызыгууң бар болчу, тааныштарың, жолдошторуң бар болчу. Ага баарына убакыт табыш керек. Үйдө отура берсең болбойт. Анан мен эмне жакшы көрөм? Мен тамак жасаганды жакшы көрөм. Үйдө чыга албайм. Жерсем болот? Үйдөн чыга албайм. Булат. 24 саат мен канча? Көп болсо бир 2 саатка таштап кете алам. Может 3 саатка таштап кете алам баланы. Ошол 3 саатты да туура пайдаланыш керек. Туура пайдаланыш керек. Аны да пайдаланып, аны да өзүңө тегерек четке жардамын келтирүүгө аракет кылыш керек. Анан жөн эле өзүңө деп эле өзүңө кыла бербей, а вдруг менен бирдеме кыла аламбы? Колуман келет да, мен көп туугандарым, досторум, тааныштарым сеники хаттамаң жакшы болот, сеники булочкаң жакшы болот. Давай мону жасап бербейсиңби на заказ? Давай вот это попробуем дейт да. Анан а почему бы нет? Баш иштеп кетти дейт. А почему баш иштеп кетти? Каттамамды жөнүндө жасабай, сатайын деп. Эмне үчүн? Эч качан ашыкча болбойт. Каражат. Акча эч качан ашыкча болбойт. Анан туура пайдалансаң, убакытыңды да. Мисалы, бунун жасаган себебим, бул жерде коллаген өзүңүз айтып кеткендей, толтура коллаген бар. Анан бул жерде деген холодестен даамдап көрөйүн, Ооба, даамдап көрүңүз. А бул жерде деген дагы врачтар өзү айтканда, могу тарамыштарга, сөөктөргө пайдалуу көп нерсе бар. Именно бул бала ошодон жеш керек деп. А бул холодец жебейт. Эмне үчүн жасайт? Бул шорпосун ичет. Костный бульон деп коет го. Именно ошону бул шорпосун ичет. А шорпону эрте менен жарым кружка ичирип коюш керек. Концентрированный да бул аябай. Ооба. Бай азыктарга, аябай азыктарга. Бул жерде көп минералдар бар, витаминдер бар. Ошон үчүн буга бериш керек аны. Гон жарымдан өзүнүн нормасын билет, ичип алат ошону. Карачы балам, мамаң бизнес кылып атыптыр, үйдөн чыкпай эле. Бизнес кылып атат, мына сени дагы карап атат. Мамаң кыйын, Мамаңа кол чалып койбойлу, кандай дейсиң? Кел, бакчан кел алып. Кел кол чалып. Мама молодец. Да, Мустапа хлоп. Мама молодец, да? Мама молодец, да? Рахмат балам. Жаным десе. Алтыным, анан буну акырындык менен көбөйтө баштадыңыз. Эмне үчүн көбүрөөк бышыратам? Анткени бул жерде аз эт менен жасасаң, ал деле аз эле болот да, бирок насыщенность, анын пайдалуулугу азыраак болот да. Көп эт менен бышырсаң, көп түрлүү эт менен бышырсаң, көп саат кайнатсаң, ал деген аябай бай болот. Концентрированный болуп калат. Анан ошон үчүн көп жасай баштадым. Анчаны жей албайбыз да үйдө. Ооба. Вообще жейбейт анчалык. Бирөө жейбиз, экөө жейбиз, тоюп калабыз да. Анан Назира окшогон жалкоолорго сатсак болот дедиңиз. Жок, жалкоолор эмес, сиз абдан иштеримен айыпсыз, мен сизди билем. Карагыла. Көрүп турам. Эгерде сиздер ушул Жылдыз айымдын бизнесине салымыңыздарды кошууну кааласаңыздар, ушул холодести сатып алсаңыздар болот. Сатып алыңыздар. Мен ушул видеонун астына Жылдыз айымдын баракчасын белгилейм. Жылдыз айымдын контакт номерлерин калтырамын. Мына чыныгы табигый. Буну керек болсо дарыгерлер дагы сунуштайт. Караңыздарчы, мынакей. Буну дарыгерлер дагы сунуштайт. Мына бел жагына көрсөтөм, караңыздарчы, мына сабиз жүрөт. Бул жакта дагы жумуртка. Караңыздарчы, мынакей. Керек азыктардын баардыгы ушул
чыныгы табигый жасалган холодец экен. Азаматсыз Жылдызайым, азамат, мен башка эч нерсе да албайм, азаматсыз көз тийбесин сизге. Анан жашоо кандай анан кийин? Кабыл алдыңыз, балаңыз там-тум этип азыр жаңы баса баштаптыр, жакшы окуйт экен. Жүрөк тынчтыбы Жылдызайым? Жүрөк тынч. Жүрөк тынч. Биринчиден Кудайга шүгүр дейм. Ушул күнгө жеткирген Кудайга шүгүр дейм. Анткени бул күн мындан канчасы жаман эле болуп калышы мүмкүн болчу. Ооба. Бул аварияда бул баланы жогото алсам деле мен азыр жашамакмын, бирок кандай кылды жашамакмын? Мен ушунчалык күчүм, энергиям, мотивациям болот беле мага бирдеме. Может мен жөн эле өзүмдү таштап коймокмун, балам жок деп эле. Жок, кайра жашоо жакшы. Мен жашоого, өзүмдүн тагдырыма эч качан албайм. Эч качан. Баарын жакшы менен кабыл алам. Жакшы маанай менен кабыл алам. Жакшы сезим менен кабыл алам. Туура кабыл алам. Анткени кабыл алыш керек. Сага сыноо берет деп мен башында айтышты, ой, кыйын кишилерге суроо берет, ой, сыноо берет, аны көтөрө алган кишиге сыноо берет депчи. Мен ошондо соратышты да. Мен ошондо айтчумун. Мен жөн эле бир киши болбойт белем, мага кереги жок болчу ушу сыноонун депчи. Бирок башыңа түшкөндөн кийин эч жака качып кете албайт экенсиң, өзүңөн эч жака кача албайсың. Оюң, өзүң эмне кылсаң да оюң башка жакта. Бара-бара жашоону угуна келет экен. Бара-бара мындай акылда туруп деле өзүңдү кармап, өзүңө күчтен берип, айланамда жакшы адамдар бар, үй бүлөм бар, бир туугандарым бар, жакындарым бар. Баарысынан жакшы сөз угасың. Баарысынан күч аласың. Сиздин эң күчтүү мотиваторуңуз бул жигит экен. Бул жигит. Алтыным. Мамаң сага ишенет. Макулбу алтыным? Кудай буйруса чуркап каласың. Мен ишенем ошо. Чуркап каласың. Сенин жакшылыктарыңда, сен чемпион болуп турбайсыңбы? Кудай буйруса ушундай сонун сыйлыктарыңда, сонун жеңиштериңде мен дайыма жаныңда болуп турам, Макулбу? Көрсөтүп тартып турабыз. Жылдызайым, мен сизге абдан ыраазымын. Бизге убакытты бөлүп бергениңизге, ушундай ачык айрым интервью бергениңизге ыраазычылык билдирем, алтыным. Ушул холодецтериңизди дагы көп ушул үй шартына жасалган азыктарыңыз көбөйө берсин, ассортименттер. Мен ойлойм, күн жылыса сиз бизге сонун кылып туруп каттаманын жасалышын, бат жасалат деп калбадыңызбы? Бат эле жасалат. Ушул каттаманын жасалышын бизди көрүп жаткан айымдарга жасап көрсөтөсүз, рецепт менен бөлүшөсүз деген ойдомун. Буйруса. Ыраазычылык, алтыным. Аман болуңуз. Баалакайыңыз батыр деп эле калдым мен, бул баатыр бала экен. Ушундай өзүңүз жогоруда айтып калдыңыз, мындай ДТПда адамдын терип калышы мүмкүн эмес. Бирок сиздер алтооңуздар тирүү болгонуңуздар бул чоң байлык. Алла Таала өмүрүңүздөрдү узак кылсын. Жамандык көрбөңүздөр, үйүңүздөргө жакшы жаңылыктар гана келсин. Айтканыңыз келсин. Бизди көрүп жаткан жанагы жалкоо деп да айткандан да алысмын. Бирок ушу налган, бир нерсе колунан келбей, ушул үйүндө чуркап ойноп жүргөн балдарын сынап, урушкан айымдарга бир калоо тилек айтып коюңузчу. Калоо тилек кандай десем, балдарды урушпаңыздар. Ошол балдардын күлкүсүнө чуркап жүргөн, үйдөн тапырап үнү чыгып аткандарга зар болгондор толтура. Мен балам оюнчукта чачса экен деп, оюнчуктар үйүлүп турат. Бала ойноп чачканга мүмкүнчүлүгү жок. Мен балам басса экен, чуркаса экен деген мүмкүнчүлүк жок баланыкы. Эч качан балдарды урушпагыла. Ойнойт, чачат, ал жыйналат. Балдар чоңоюп кетет. Именно рахат алыңыздар да, ошо кезден рахат алып, эч качан өзүңүздөрдү таштабаңыздар. Эч качан. Дайыма күчтүү болуп, дайыма кандай десем, мындай жакшы маанай менен туруп, таң атты, жаңы күн башталат, жаңы иш башталат, мына жашоо башталат. Кеч кирет, ошентип Кудай сонун күн болду, мен ыраазымын, эми бейпил түн бере кой деп. Ошентип, таң атат, ошентип жашай берет, жашоолана берет. Ар бир үйдө таң атып турсун. Ар бир үйдө балдардын күлкүсү жаңырып турсун. Ар бир үйдө эмне болсун? Балдардын тапчыкалары көбөйсүн. Дени сак, күчтүү балдар өсүп, чоңое берсин. Ар бир ата-энеге, ар бир ушул бизди көрүп жаткан апаларга айтат элем, алтындарым, балдардын сиздердин жүзүңүздөрдө дайыма жылмаюуну гана калат. Ошол жылмаюуну көрүш үчүн жарык дүйнөгө балдар пайда болот, алтындарым.
ошол аман болуңуздар, үйүңүздө жүргөн балдарыңыздар дайыма үйгө жакшылыктар гана алып келсин, жакшы жаңылыктар сиздерди коштоп жүрсүн. Жылдыз айыбызга ыраазычылык. Кудай буйрса дагы көрүшөбүз. Аман эсен болуңуздар. Рахмат достор. Саламатта болуңуздар.